Assalamu aleyküm dostlar. Eğer de sizler telefonunuzdardın betindeki grafikal kodu unutup alsanızlar, anı kantip açsa bolot. Bugün biz oşanı sizlerge görsət vermek istiyoruz. Misalı, telefonun kodunu sizler unutup kaldınızlar değil. Unutup kaldınızlar. Hazır bunu Hard reset деп коет. Орусча жесткий сброс. Бунун ичин баарын сброс кылып, ичин тазалап салабыз. Ичиндеги бардык силердин данныйыңыздар өчүп кетет. Эгер кодун ачам десеңиздер, силер кодун унутуп калсаңыздар. Мына громкость плюс. Бул бардык Android телефондордо ушинтип кодун унутуп калсаңыздар, ачсаңыздар болот. Громкость плюс и жандыруучу кнопка. Басып турабыз. Мындай меню чыгат. Плюс кнопка менен Recovery деген менюну тандайбыз. Андан кийин ылдыйкы минус кнопканы басабыз. Андан соң мындай болгон роботтун сүрөтү чыгат. Эки кнопканы минус жана жандыруучу кнопканы бассак, мындай болгон жазуулар чыгат. Биз бул жерден Web Data Factory Reset менюсун тандайбыз. Жандыруучу кнопканы басабыз өдөдөгү. Жо, жандыруучу эмес. Плюс кнопканы басабыз. Ылдыйга түшөбүз. Yes, delete all user data. И плюс менен подтверждение кылабыз. Сиздер көрүп жаткандардай, ичиндеги бардык сиздердин данныйыңыздар ошондой эле бетиндеги графикал код дагы өчтү. Эми плюс кнопка менен reboot system now. Плюс кнопканы басабыз. Телефон жанат. Бул ичи бардыгы сброс болгондон кийин 5 мүнөт же 10 мүнөт аралыгында жанышы мүмкүн. Сиздер бардык Android системадагы азыркы телефондорду кодум ушул сыяктуу кылып ачсаңыздар болот. Азыр бул сразу эмес 5 мүнөт аралыгында жанат. Жангандан кийин видеону улантабыз. Мынакей достор, өзүңүздөр көргөндөй телефон ушундай акыбалда жанат. А бул жерден биз ылдыйга түшүрүп русский тилин тандайбыз. Начать, пропустить, все равно пропустить. Нет, не сейчас. Далее, далее. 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 Страна Кыргызстан. Тил русский. Пропустить выход. Мына өзүңүздөр көргөндөй бетиндеги графикалык код алынды. Сиздер ушундай жол менен бардык түрдөгү Android телефондорун ачсаңыздар болот. Бул аз биз ачкан модель Acer V370 Android версиясы 4.2.1 экен. Көргөнүңүздөр. Ушуну менен бүгүнкү видеобуз аягына чыкмакчы достор, и сиздер кандай суроолоруңуздар болсо видео астындагы комментарийге жазсаңыздар болот. Телефондун прошивкасы